Мен ушундан көп мындай айтайын деген, bir 15 000 сом айлык алса, анан ушулар квартирага төлөп, bir 10 000 квартирага төлөсө, bir 5 000 тамак ашына эми жетпей калат да. Мына ушуларга сиздин өзүңүздүн кызматкерлериңиздерге мына коррупциялык ишке түртүп жаткан жокпузбу ушу? Кандай деп ойлойсуздар? Эми ооба айлык аз жетишип. Прокуратура кызматында Тазабек Икрамович иштеш кыйын да. Оңой жумуш жок, билебиз баарын. Ушул жерде иштеген мен мына кесиптештерим ооганда 300 сомдон 200 сомдон айлык алып иштегендер болгон. Ошондо дагы квартирада сымат этип баарыбызга ата-энебиз жардам берет. Мен ошентип ойлойм. Баардыгы бүгүнгө чейин ата-энесине жардам берип, жанагындай коррупциялык кылмышка аралашкандарга аябсыз күрөшөбүз алар мененчи. Фактылар болуп атат, кылмыш иштери козголуп тергелип атат. Туура, негизи мындай оңой иш жок да, баардыгы кыйын. Мен ошону айтып атам да, эми жана өзүңүздүн кызматкерлериңизге багы айлыгы жетпегенден мындай коррупциялык жолдорго көп мындай түрткү болуп калып аткан жокпу? Мен айтайын дегеним, өзүңүздөрдүн кызматкерлериңиздерге кайсы райондо, кайсы жерде болбосун, жанагындай үй маселесин чечип, ушуну бир мыйзамдаштырып алсаңыздар жакшы болот эле деген ойду айтып атам да.